Октябрь окуялары орун алган учурда бизнеске карата кысым күчөдү. Башаламандыктан пайдаланып, белгисиз ишкерлерден турган топтор бүткүл өлкө боюнча өнөр жай ишканаларына жана эс алуу пансионаттарына чабуул жасап, Жер үй, Металлген жана Терексай кендеринде токен компанияларынын мүлктөрү өрттөлүп талаптан олгон. Ал эми соңку бир нече ай ичинде укук коргоо органдары спорттук кийим-кечилер менен жабдууларды саткан жана азык-түлүк саткан дүкөндөр тармагына карата сотко чейинки өндүрүштү башташты. Дүкөндөрдүн өкүлдөрү бул рейдерлик баскынчылык деп сыпатташууда. Мындай көрүнүштөр бизнестин бардык тармактарында байкала баштаганын, соңку бир ай ичинде кескин күч алгандыгын ЖИА бизнес ассоциациясынын төрагасы дагы айтууда. Акыркы бир айдын ичинде бизнес кээ бир чарбаларына, бизнес фирмаларына тилекке каршы баягындай күтүлбөгөн жерден басып кирип, алардын документтерин тоноп, алардын документтерин алып чыгып кетип, сыяктуу нерселер болуп атат. Бул деген аябай жаман көрүнүш. Мындай нерсе болбош керек. Кандайдыр бир эки жеке жактын ортосундагы кандайдыр маселе болсо, муну жөнөкөй эле соттун чечими менен сотко кайрылып чечип алышса болот. Муну сөз түрдөгөн барып туруп басып алып, баягы маски шоу кылгандын бир кажети жок да. Мындай боло турган болсо, бул жерде бизнес турбайт. Ал тургай сырттан дагы инвесторлор келбейт. Кыргызстанда бизнес акыйкатчысы дагы укук коргоо органдарынын бизнеске жана ишкерлерге карата кысымдарына тынчсызданып жатканын билдирүүдө. Ал бүгүн президент менен болгон жолугушуусунда күч органдары тараптан ишкерлердин ишине ашыкча жана негизсиз кийлигишүүлөр болуп жатканын айткан. Эгер абал жакынкы күндөрү жакшырбаса, өлкөдө оор кырдаал жаралып калуу ыктымалдыгы жогору деп буларга токтолду. Ушул жылдын башынан бери биздин институтка ишкерлер тараптан келген даттануулардын саны былтыркы жылга салыштырмалуу өстү. Көпчүлүгү фискалдык, укук коргоо жана сот органдарын ишкерлердин ишине ашыкча жана негизсиз кийлигишүүлөр болуп жатат деп жатышат. Бирок азырынча так санын айта албайм. Буюрса жакын арада жаңы расмий жыйынтыктарды кабарлайбыз. Жана да президенттин ишкерлерди колдоо боюнча акыркы жарлыгы иштин биринчи баскычы болуп бере алат деп ишенем. Бүгүн бул тууралуу өлкө башчы менен дагы пикир алыштык. Буюрса алдыда ишкерлерге жагымдуу шарттарды түзүү багытындагы ишибизди уланта беребиз. Чындыгында пандемия башталгандан бери өлкөдөгү бизнес оор акыбалга кептелди. Буга кошумча ишкерлерди тоноо, негизсиз текшерүүлөр ишканалардын жабылуусун шарттады. Мындан улам президент Садыр Жапаров ишкердик субъектилерди коргоо боюнча кошумча чаралар жөнүндөгү жарлыкка кол койду. Эми бир дагы мамлекеттик органдын ишкерликке кийлигишүүгө укугу жок. Башкача айтканда, жыл ичинде ишкердик субъектилерди текшерүүгө убактылуу мораторий киргизилди. Ага ылайык соттордо каралууга тийиш болгон экономикалык кылмыштар боюнча укук коргоо органдары кылмыш ишин козгобойт жана териштирбейт. Ошондой эле банктардан кыргыз ишкерлеринин эсептери жана алардын акча которуулары жөнүндөгү маалыматты эч ким сурай албайт. Ишкерге жана инвесторго, коррупциялык жана экономикалык кылмыштарга тиешеси бар адамдарга мыйзамсыз текшерүү жүргүзө турган кызмат адамдары кызматтан бошотулуп, тим болбой жоопко дагы тартылышы мүмкүн. Бирок мындай тариздеги жарлык биринчи эле жолу чыгып жаткан жок. Буга чейин бийликке келген ар бир президент ушундай жарлыкка кол койгон. Андыктан анын аткарылышы дыкат көзөмөлгө алынбаса, бизнесмендерге кыпындай дагы пайдасы болбойт дешет ишкерлер. Эми ушул жарлыкты мындайча айтканда иш жүзүнө ашырыш керек. Иш жүзүнө ашыруу максатында мен ойлоп атам, бул биринчи кадам болуп эсептелип атат. Муну деген терең ылдыйраак түшүрүп, ишкерлер менен иштеген мамлекеттик органдар дагы ушуну жоон теримен сезе билиш керек. Президент эмне дегиси келген ушул жарлык мененчи? Себеби президент бизде кандай болот негизинен? Жогору жактагы өкмөт же болбосо президент же парламент жакшы мыйзамдарды, жакшы постановление чыгарып беришет, бирок ал ылдый түшпөй калат да. Ылдый түшсө да башкача бир ыкма менен иштей баштайт. Ошол эле кезде маселе бизнеске колдоо көрсөтүш керек болгон органдардын чабал иш алып барганында экенин Чет өлкөлүк инвесторлор ассоциациясынын төрагасы Кайрат Итибаев белгилейт. Ал үчүн биринчи кезекте компетенттүү жетекчилер дайындалышы керек. Коррупционерлер менен күрөш эмес, коррупция жараткан шарттар менен күрөш керек. Ошо шарттарды жок кылышыбыз керек. Ал үчүн жакшы кадрлар керек. Азыр кадр саясатын көрүп атасыңар. Илимдүү, билимдүү мындай эчтекеден коркпогон жаштар келсе жакшы болмок, дымактуучу. Биз ошону айтып эле келебиз. Бирок ишке ашканда деле кайра жамандап түшүрүп коюп атабыз да. Кошумчулай кетсек, буга чейин премьер-министр Улукбек Марипов дагы өкмөт мамлекеттик органдар тараптан жүргүзүлгөн текшерүүлөрдүн санын кыскарта турганын убадалаган. Ошондой эле ишкерлер менен президенттин тыгыз байланышын камсыздоо максатында жакынкы күндөрү бизнес акыйкатчы институтунун статусу дагы жогорулатылмакчы.
Чолпон Бейшелен кызы, Алтынбек Саакиев, Нью ТВ.